Жандар, жеңиш кут болсун! Чоң рахмат. Нарын командасы менен беттешип, жеңишке жетиштиңер 2-1 эсебинде. Оюн өтө курч болду, э? Ооба, оюн өтө курч болду, биз ойлогондон курч болуп кетти. Алгачкы салымды өзүң салдың. Ооба, бизге насип кылган экен, салып кеттик. Башынан эле турнир мына эки атаандаш менен оюн өткөрдүңөр, кененирээк айтып бергилечи. Ысык Көлдүн командасы менен биринчи оюн өткөздүк. Булар да күчтүү даярданып келген экен. Биз да бир айлап сбор даярданып келдик. Ошо жарашып уттук. Ошто өткөн жаштар чемпионатындагы салымы өтө чоң болду окшойт, э? Ооба. Мыкты балдарды иргеп алдыңар да. Мыкты балдарды иргеп, сбор өткөзүп, аттар жакшы карап, болушунча күчтөнүп келдик. Жетекчиликтин эмгеги чоң экен. Ооба, Сейит Кажака агабызга да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Аттарды берген да агаларыбызга чоң рахмат. Ушундай баягы жакшы максат коюп, жакшы ниет менен олуттуу даярданып келген турбайсыңарбы? Ооба, кудай кааласа, утабыз деп келгенбиз. Финалга чыкты эми. Кут болсун, финалда да ийгиликтүү оюн көрсөткүлө. Чоң рахмат. Курамда кайсыл эми райондон балдар көбүрөөк катышты? Курамда Өзгөндөн көбүрөөк катышты. Кара Кулжадан төртөөбүз. Эми мыкты мыкты балдарды чогултуп, бир курам кылып алып келдик. Жакшы. Өзүңдүн позицияң тууралуу сүйлөшөлүчү. Өзүмдүн Кайсы позицияларда ойнойсуң? Өзүмдүн позициям полузащита. Ыгы келсе, чабуулга. Чабуулга айтайын. Жакшы, ийгилик каалайбыз анда, жандар. Чоң рахмат. Лигадан жакшы командалардан көрөлү. Чоң рахмат.